Саламатсыңарбы окуучулар. Баштайбыз кыскача көбөйтүүнүн формуласы. Ушул үч формула ортодо көп кездешет экен, ошондуктан ушул үчөөнү жакшылап өздөштүрүп алалы силер менен. А плюс б бардыгы квадратта барабар а квадрат плюс 2аб плюс б квадрат. Экинчиси эгерде минус болуп калса, а минус б квадрат барабар а квадрат минус 2аб плюс б квадрат. Анан а квадрат минус б квадрат болсо а минус б а плюс б деп эки кашага ажырап кетет экен. Эми биз муну кандай үйрөнөбүз балдар? Мына эсептер турат, ошондуктан могу жерде эсеп турганда силер ошо мен кылгандай кылгыла. Эң биринчи формуланы дагы бир жолу жазабыз. Бул жерде турса тура берсин, бирок дагы бир жолу жазабыз мына. А плюс б квадрат барабар а квадрат плюс 2аб плюс б квадрат. Эгерде бул жерде плюс болсо, мына ошо плюсту жазып алдым мен формуланы. Бул биринчи кадам экен. Экинчи кадам анын ордуна кайсы сан турат же кайсы өзгөрмөйт? Z турат. А барабар z бул биринчи болду. Экинчиси b'нын ордуна эмне турат? 2x турат. Ошону жазабыз мына 2x. Бул экинчи болду. Эми үчүнчүсү ушул z'тин анын ордуна моу формула турат го, көрүнөрбү? Ушу баардык анын ордуна z'ти коюп чыгабыз. Анан баардык b'нын ордуна ушул 2x'ти коебуз. 2x мындай ушул 2 мындай жалгыз эмес бир сан эмес, ушундай өзгөрмөй сандан аралаш турган болсо, экөөнү сөзсүз кашага алып коюшубуз керек да. Эми баштадык мына. A'нын ордуна мына z, b'нын ордуна 2x турат, барабар. Демек биринчи a квадрат кетет экен. A'нын ордуна эмне болуп атат бизде? Z. Демек биз жазабыз z квадрат. Андан кийин эмне экен? Кошу экен. Жазам мен кошуну. Андан кийин эмне экен? 2 формула боюнча жазам. Анан кайра а экен. Анын ордунда z турат мына. Көбөйтүү z. Андан кийин кайра b турат. B'нын ордуна бизде 2x. 2x'ти мына жаздым кашага алып. Кошулган b квадрат деп турат. Ошондо 2x'ти квадрат кылам. Себеби муну кашага алган себеби квадрат кылганда эгерде кашага албай койсок, жөн эле минтип жазып койгон болсок, анда бул ката болуп калат да, эсебибиз туура эмес чыгып калат. Ошол себептен сөзсүз кашага алабыз, анан квадрат бул ар бир санга тиешелүү да бул жерде. Эми карагыла, эми муну чыгарып коебуз. Z квадрат кошулган 2ни z'ке көбөйтсөм 2z, анан санды санга көбөйтөм да 2ни 2ге көбөйтсөм 4 болот. Мына жаздым, анан z'ти x'ке көбөйтсөк жөн эле zx деп жазып коебуз. Анан плюс муну квадратка көтөрсөк, бул 2ни квадратка көтөрсөк 4 болот, x'ти квадратка көтөрсөк x квадрат болот мына. Көрдүңөрбү? Мына ушинтип чыгарат экенбиз. Кийинки мисалды чыгаралы, мына x плюс 2 квадрат деп турат. Анда эреже боюнча эмне кылабыз дедим мен. Эң биринчи зерикпей формуланы жазат экенбиз. Бул жака формуланы жазабыз. Так, а плюс б квадрат, а квадрат плюс 2аб плюс б квадрат. Формула бул жерде турат го, муну турат го, эмне кылам жазып дебегиле силер. Силер жазгыла сөзсүз, мен айткандай кылсаңар үйрөнөсүңөр. Анан экинчиси анын ордуна эмне турат бизде бул жерде? X турат. Так, андан кийин b'нын ордуна эмне турат? 2 турат. Мына жаздым. Эми бул экинчи кадамды аткардым. Эми үчүнчү кадам анын ордуна x'ти коем. Формула боюнча мына а квадрат экен, демек x квадрат болот. Кошуу экен, кошуу болсо бул жерде кошуу болот, жазам кошуну. Андан кийин формула боюнча 2 бар экен, 2ни жазам. Анан а бар экен, анын ордуна бизде x, демек x'ти жазабыз, көбөйтүлгөн x. Анан b, b'быздын ордуна 2 плюс b квадрат дейт, 2нин квадраты. Эми чыгарабыз, x квадрат өзү эле болот. 2ни 2ге көбөйтсөм 4 болот. 4 x'ке көбөйтсөм 4 x, анан 2нин квадраты 4. Андан кийин x минус 1 квадрат. Так, улантабыз. Кайра бул жерде турат, ошондо формуланы жазабыз биз. Так, ошондо а минус б квадрат, а квадрат минус 2аб плюс б квадрат болсо,
Так, екінші а барабар x, b барабар 1, бұл а минус 1 кені, минус 1 сөзсіз жаңылбайбыз. Андан кейін а-ның орнына x-тарды қойып кете беремін. А квадрат демек x квадрат минус формула бойынша бұл жер минус болса. 2, 2-нің андайын а-ның орнына x, b-ның орнына минус 1, аны қашаға жазамын, плюс b квадрат дейді. 1-дин квадраты деп жазабыз. Формула бойынша плюс болсо, демек плюс кылып жазабыз. Андан кийин x квадраттын өзүн жазам мен. Минус 2-ни минус 1-ге көбөйтсөм эмне болуп калат? Плюс 2 болуп калат, э? Плюс 2x плюс 1 болуп калат экен мына. Жок, бул жерде ката болуп калды. Могу жерде 2ab дегенде мо минус бул жерге кетип атат, моны минус 1 кылып жазбайбыз. Бул жөнүнө 1 болуп эле кете берет. Ошондо мо жер так минус 2x плюс 1 болот да. Себеби бул жер минус болуш керек формула боюнча, ажыраганда минус чыгыш керек да. Ошондуктан биз бул жерге минус 1 эмес, жөнүнө 1 деп жазабыз. Так, кийинкини карай турган болсок, кайра эле мына формуланы жазабыз. Так, а плюс б квадрат, квадрат плюс 2аб плюс б квадрат. Мен атайын мына ушу кыскача көбөйтүүнүн формуланы өзүм да бул жерге зерикпей эринбей жазып атам, мына көрдүңөрбү? Силер да ушинтип жазып үйрөнсөңөр, анан үйрөнөсүңөр да. А-нын мемге барабар экен, б-быз 1-ге барабар экен, ордордуна коебуз. Ошондо а квадрат болсо анын ордуна m квадрат плюс 2m көбөйтү 1 болот, плюс 1 квадрат анан барабар m квадрат кошул так m квадрат кошулган 2m плюс 1 деп бүтүп калат экен да. Кийинкини иштейли. Бул жерде минус экен, кайра жазам мен. Кайра жазсам так а минус б квадрат барабар а квадрат минус 2аб плюс б квадрат деген формула боюнча ажырайт. Ошондо абыз биздики 2x'ка барабар, ббыз минус 3'кө барабар экен. Эми так а квадрат дейт, ошондо 2x квадрат минус 2, формула боюнча 2 бар. А'нын ордуна 2x, b'нын ордуна 3 болуп кетип атат, э? Андан кийин плюс b квадрат дейт, 3'тин квадраты. Ошондо квадрат ошондо 4x квадрат болот. Кашан ача турган болсок, минус 2, 4, 3, 12, x плюс 9 болот экен мына. Ушундай 19. Андан кийин муну ажырата турган болсок, кайра эле а минус б квадрат, а квадрат минус 2аб плюс б квадрат. Абыздын ордуна биздики 3x, то есть 2x бөлүнгөн 3, b'нын ордуна значит 3 экен. Жерде ошо минус 3 дебей эле 3 деп эле жазып койгонубуз туура болот да. Мына өзү формула боюнча эле да. Андан кийин ачабыз, ошондо 2x бөлүнгөн 3 квадрат минус 2аб, ошондо кайра анын ордуна бул турат, b'нын ордуна 3 турат, анан b квадрат. Ошондо кашан ача турган болсок, 4x квадрат бөлүнгөн 9 минус мо 3 менен 3 кыскарып кетсе, ошондо 4x плюс 9 болуп ажырайт экен.